Ранат, кандайсың? Жакшы. Ранат, мен бул орусча сөздү түшүнбөй атам да, ушуну которуп берип койчу, сен орусча жакшы билесиң го. Я сейчас на работе, потом поговорим деген кыргызчасы кандай болот? Мен жумуштамын, анан сүйлөшөлүчү. Жумушта белем. Мейли анда, мен башка бирөөдөн сурайынчы. Кайкы Кошунаныкына? Кошунаныкына. Жөн эле бара бересиң, жаман көрүп атпайбы сен, Жаман көрбөйлү? Жаман көрбөйт. Бир күндө 10 жолу киреткенси канча жаман көрбөйт, Жаман эле көрүп атат, колдой эле ошонукунда жүрсүң. Наоборот, сен эле жетишпей аттың эле деп атпайбы? Бала. Ушу жалгыз эчки экен. Ушу короодо жалгыз эчки экен. Кыларга ишинде ошону карап койбойсуңбу? Чөп салып, чөп оруп келип, жем берип койсоң эмне? Бирдеке болобосо ачыкка турат дедик, Карап атпаймынбы? Кана караганың, Компьютер ойноп ушул жерде келип, саатка чукуп, сабактан келгенден кийин отурасың, Келип ошого жакшынакай жем берип, чөп берсең, Кудай буйрса, ошол 3'tү туйт да, 3'tү. Дагы 3'tү. Assalamu alaikum. Алейкум салам. Биз контролёрбуз свет боюнча. Анан кандайсыз? Кандай болмолу, Кудайга шүгүр турабыз. Жакшы, Кудайга шүгүр экен. 1 сом 48 тиын деп жатсыз. Бала. Эмнени жазып атасың? 1 сом 48 тиын эмне? Мен түшүнбөйм, мен жөнөкөй эле жашаган адаммын айланайын, Аксакал, сиз жаңылыктарды көргөн жоксузбу? Жашоосу Кудайга шүгүр болгондор 1 сом 48 тиындан төлөйт. Жүрү кет. Ятаң олдурайбыз. Бая бөркал десе баш алган акмактар ушулар го дейм. Эми Кудайга шүгүр деп айта албай калабызбы? Анда чүт шүгүр. Склероз деген эмне? Бирдеке сурадыңбы? Качан? Жигит, сен ошо кайненеңди точно сабап атканда жаныңда белең? Көргөм, жанымда. Жанында болчу. Жанымда болчу. Ал сабап кайненеңди өлтүрдү. Туурабы? Көрдүң точно, Карап турдум, уруп сабап аткандан карап турдум. Кайненеңди өлтүрүп атса, кайненеңди тепкилеп сабап атса, ошого эмне сен жардам берген жоксуң? Мен өзүн алып жатат го деп ойлогом. Балам, бул дүнөнүн карап отурсам, физика деген сабактан башкасы бүт эле эки экен го. Физикадан сурай элек. Бул индеистерге таң калам. Эмнеге мындай бетин боеп алышат го? Алар постоянно эле боебойт да. Индеистерди согушка чыгарда боебойт бет. Анда үйгө кирбей эле каласың. Эмнеге кирбей? Жана жеңем боянып аткан. Кайны?
болду сага бышылдап? Маршрутка жок. Сумдан бери чуркап келдим. Маршруткалар эмне чыкпай атыптыр? Баасын 15 сомдон кылгыла деп чыкпай атыптыр го. Былтыр эле айтып чыккан 15 сомдон кылса жакшы болот эле. Ошону тек чоңдор чечип эле койсо болмок. Элдин баарын ызылдатпай. Момунту ары бери чуркатпай эле. Же ары же бери кылып чечип берсе болмок да, туурабы? Мындан кийин маршрутка жүрсө дагы маршрутка менен жарышып чуркайм. Эмнеге андай жөө чуркагың келип калды? 10 сом болобу, 15 сом болобу, чөнтөктө калат да. Ой, молодец атаңар, башың иштейт. Сен эми сунундан бери эртеңден баштап такси менен чогуу жарышып чуркап келсең, 300 сом актан чөнтөктө калат, 300 сом актан. Ассаламу алейкум. Алейкум. Кел отур. Доктор байке. Ритиңиз өлүп калган турбайбы? Жаман болду. Жакшы болчу акш. Машина уруп кетиптир атаңыз азырайыңыз. Эми ошо доктор байке, ошо сиздин итиңизге бир көңүл айтып коелу деп келдик элек. Эми доктор байке, кечирип коюңуз. Сизге көңүл айтып коелу десек, эчтекебиз да жок эле да, анан түшүндүңүз да. Байбиче. Бирдекең болсо алып чык. Иттин достору келиптир, көңүл айтабыз деп. Буларда эчтекеси жок экен, өздөрүнө көңүл айталы. Иттин достору экен. Саламу алейкум. Алейкум салам. Кандайсыз доктор байке? Жакшы. Мен сизди тааныйм да байке. Элдин баары тааныйт го сизди. Машинени жуйсуңбу? Сизди кызыңыз табырчы байке? Оода. Балаңыз да сиз менен элеп жүрөт го дейм. Оода балам ойлойт да. Ай доктор байке. Артистин баласы артист болот дегенче эле дегичи. Кудай буйрса сен монтип машина жууп атпайсыңбы? Сенин балаң чоңойсо самолет жууйт.